Урматтуу Борборлук телеканалдын көрүүчүлөрү, бүгүнкү биздин эфирибиз маданият тармагындагы жаңылыктар тууралуу болмокчу. Маданият тармагындагы жаңылыктарга маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов болмокчу. Агай, саламатсызбы? Жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Бизге убактыңызды бөлүп интервью берип жатканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Агай, айтсаңыз, суроолорго өтсөк, ушу министр болуп иштегениңизге саналуу күндөрдүн арасында ушу 100 күн болгон турат. Ушу 100 күндүктө эмне иштерди аткара алдыңыз? Негизи эле министр болуп иштеп баштаганда эмнеден баштадыңыз? 4 октябрда ошол министрдин милдетин аткаруучу болуп иштеп баштадым. Андан бери ошол өзүңүздөр байкагандай көп иш-чаранын баардыгы кылына турган ушул 1 жылдык иштердин көбү ошол каражаттанбы бир негедир бир себептерден ноябрь, декабрь айларына абдан болуп калган экен. Өзүңүздөр көргөндөй мен келип эле ошол Казакстандагы Кыргызстандын маданият күндөрүн даярдап, ошол жакта ушул биздин мамлекет башчыбыз жана Казак Республикасынын башчысы болуп чоң деңгээлде өттү. Европа биримдигинин дагы президенти катышты. Ошол жерде жумалык өткөрүп, кино жумалыктары, ошондой эле сүрөт көргөзмөсү, илимпоздорубуздун интеллигенциянын жолугушуулары жана театр спектакльдери жана ачылыш аземдери менен чоң деңгээлде өтүп, мындайынча айтканда жүргүзүлө турган макулдашууларды дагы ошол ар бирибиздин өзүбүздүн деңгээлибиздин катарында сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Бул маданий иш-чаралар ушул 2022 жылы бул Мажарстанда да өттү, Турция мамлекетинде да өтмөк, бирок ал ушул 23 жылга жылдырылды. Өзбекстан Республикасында өтмөк, ал дагы быйыл өтөт, ал боюнча даярданып жатабыз. Негизи эле маданий иш-чаралар болсо, эл аралык иш-чаралар боюнча 23 жылы бул Өзбекстан Республикасында, ошондой эле Турция жана Белоруссия мамлекеттеринде жана Россия мамлекеттеринде ошондой макулдашууларыбыз бар. Буларды ушу каражаттын деңгээлинде ошолорду өткөрөбүз. Андан өзүңүздөр көргөндөй көптөгөн мыйзамдарга өзгөртүү киргизүүлөр, жаңы мыйзамдарды киргизүү, канчалаган буйруктарды чыгаруу, бул өзүбүздүн министрликтин 7 тараптуу министрлик болгондуктан сиз айткандай бул маданият тарабында өзүнчө мыйзамдарды, атайын иш-чараларды жүргүзүү үчүн буйруктар чыгарылат. Маалымат жагынан өзүңүздөр угуп атасыздар, көптөгөн көйгөйлөрдү чечүү боюнча, лицензияларды берүү боюнча, ар бир мекемелердин иш алып баруусу боюнча комиссиялар менен карап чыктык. Туризм тарабы дагы бизге карайт, туризм департаменти бизге карайт. Ошол боюнча туризмдеги болуп аткан иш-чараларды, ошонун кышкы мезгилдеги ачылыш аземдерин бери ошонун концепциясын иштеп чыгуу боюнча дагы стратегиясын иштөө боюнча да иштерди жүргүзүп жатабыз. Жана башка мамлекеттердеги ошол туризм тармагындагы иш-чараларды да өткөрүп, андан тышкары ошол Турцияда түрк тилдүү мамлекеттердин министрлеринин жыйыны болуп, анда Түрксойдун алып барып аткан иштери да каралды. Ошол эле министр болуп келгенде ал жакта көптөгөн ошол биздин коллегаларыбыз менен, министрлер менен кандай иштерди алып барабыз. Ошол жерде Азербайжандын маданият министри менен биздеги ушул маданият күндөрүн өткөрүү боюнча жана Бакуда Чыңгыз Айтматовдун эстелигин орнотуу боюнча да сөздөрдү жүргүздүк. Турция мамлекетинин маданият жана туризм министри менен туризм тармагында кандай иш алып барабыз, жакынкы арада ушул бизге келип, биздеги туризм тармактарды көрүп, ушул иш алып баруу боюнча да сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Андан тышкары ошол Өзбекстан Республикасы менен да кандай иш алып барабыз. Булар боюнча 3 жылдан бери бүтпөй келаткан эл шаркакчылыгынын жыйынтыгында чыгардык. Өзүңүздөр көргөндөй ошол Россия мамлекетинен келип биздин Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда биздин артисттердин да катышуусу менен эл шаркакчылыгын аябай жакшы деңгээлде жаптык. Бул чоң иш-чаралар көптөгөн каражатты дагы убакытты талап кылат, көптөгөн макулдашуулар менен пандемияга убагында туш келип калгандыктан жабылбай жүргөн, быйыл жаптык. Андан да шериктеш мамлекеттеринин
Madani шаарлар боюнча Караколдо дагы жабылуу аз эме болду. Бул эл аралык иш-чаралар боюнча андан тышкары көптөгөн эл аралык жолугушуулар менен орун басарларында барып катышып макулдашууларга кол коюп көптөгөн иш-чаралар өтүп жатат. Ал эми өзүбүздөгү ар бир мекемелерибизге бизде 4050 объектибиз болсо ошонун 2052си биздин мекемелерибиз да. Ошол мекемелерибиз көп тараптуулугунда бул спорт тарабында дагы абдан көптөгөн иш-чаралар болду. Бул дүйнөлүк самбо чемпионаты Кыргызстанда өтүшүл биринчи жолу өттү. Биздиндеги самбо тарабынан дагы дүйнөлүк чемпиондордун чыгышы. Акыркы мен келген учурда бул 21-22 бюджеттин аткарылган иштер боюнча каралды. Андан тышкары 23-24 бюджетибиздин 24 болжолду бекитилиши 23 такталган бекитилген бюджет боюнча бекитилди. Бул тарабынан абдан өсүүлөрдү биз белгилей кетсек болот. Мунун каражаттын каралышы абдан жакшы болду. Мисалы үчүн 22 жылы 3,5 миллиард жакын каражат бекитиле турган болсо, 23 жылга 6 миллиард 280 миллион бекитилди. Бул биздин мамлекетибиздин ошол экономикасынын өсүшүнө, бул бардык бизге караган жети тараптын ар бирине бир топ өсүүгө шарт түзөт деп ойлойм. Андан тышкары негизи көптөгөн абдан көптөгөн иш-чаралар болуп атты. Анын баарына токтосок убакыт жетпейт. Бизде жаштар тарабынан дагы көп иш-чаралар өттү, эл аралык форумдар өттү, өзүбүздүн республиканын ичиндеги келечек форуму дагы өттү. Жаңы мыйзамды киргизип, биринчи окуусунан өткөрдүк. Ушундай иштерибиз көптөгөн иштер жүрүп жатат. Эми күнүмдүк ар бир мекемелер менен иш алып баруу боюнча көптөгөн мыйзамдык өзгөртүүлөр деп кабадыңызбы? Анан сиз келгени ошо жана аттестация, артисттерди аттестациядан өткөрүү деген башталды. Бул буга чейин эле болуп келгенби же сиз келгенде гана ошо быйылкы жыл гана болуп жатабы? Бул көп жылдан бери өтпөй калган, 15 жылдай өтүп кеткен. Бул негизи атайын токтом менен бекитилген бул мыйзамдуу жумуш. Бул аттестация эмнени берет? Эмне үчүн аттестация өтүшү зарыл? Бул 3 жылда бир өтүп туруш керек болчу. Бул ар бир биздин мекемелерибиздеги иш алып баруу системасын текшерүү, кандай деңгээлде иш алып барып жатат, кандай деңгээлдеги мекемеде иштеген ошол маданият тарабындагы китепкана, тарых музей, музейлерди, китепканалардын, театрлардын бардык ушул мекемелердин, музыкалык мектептердин бардыгын 12.000ден ашуун кишинин биз аттестациядан өткөрөбүз. Бул ошолордун деңгээлин, мисалы үчүн ошол эле музыкалык мектептеги мугалим кандай деңгээлде сабак берип жатат, ошонун диплому туура келеби, өзүнүн профессиясында ошол деңгээлде балдарга сабак берип атабы, өзү кандай деңгээлде ойнойт, бүт бардыгы каралат. Ал эми тарых музейлериндегилердикин да ар биринин өзүнүн кесибине жараша. Бул жерде талаш тартыш эмне үчүн мындай суроо бизге туура эмес, бүт баарына туура эле суроо берилген. Буларда биз атайын 1 ай убакыт беребиз ошо даярданганга. Анткени өзүнүн кесибине ылайыкташтырылган суроолор 82 гана суроого жооп берет. Бул боюнча иштер жүрүп жатат, башталган. Мурда каражаттын жоктугунан өтпөй келген. Азыр каражат болуп, бул жерде атайын комиссия, ошо аттестация комиссиясы ар бир региондорго чейин чыгып, ал жерге жол киреси, жатаканасы бүт бардыгы кирет. Ошол каражаттар каралбай келгенден мына ошону чечилип, азыр ачып, ошону баштадык. Бул бир жакшы жыйынтыкка алып келет. Мисалы үчүн көп жылдан бери иштеп, бирок өзүнүн профессиясынын деңгээлине жооп бере албай калган маданият тарабында көп учурайт да. Ошолордун баардыгын карап чыгуу, же өздөрүнүн туугандарын иштетип алып, өзүнүн профессиясы менен туура келбей тургандар иштеп калган. Аткаруучулук өнөрүнүн дагы баягы кымдайча айтканда бизде чыгаан специалисттердин баардыгы анан биздин министрликтен барып, ошонун дипломдору туура келеби, баардыгын текшерип туруп анан карап чыгабыз. Ошо артисттердин, актерлордун жана аттестациясы боюнча Жогорку Кеңештин депутаты Мирган Самойкожодан сизге айтып өтпөдүбү, суроолор туура эмес болуп калган деп, жана сиз тактайын дедиңиз да, ошо тактап көрдүңүзбү, барбы экен?
Бул жерде ар бир багытка 82 суроодон бөлүнгөн экен. Мен ар бирин карап чыктым, ар бирине ылайыкталган. Мисалы үчүн ошол жерде Мирлан Самойкожо айтып жаткан суроолор негизи бул актёрдук кесипте атайын окуу жайларда ошол сүрөт багытында сабак өтүлөт. Сабак өткөндө дүйнөлүк шедеврлар, Кыргызстандагы чоң атактуу сүрөтчүлөрдүн сүрөттөрү, анткени бул сүрөткерлик бул актёрдагы өзүнчө бир сүрөткер болуп саналат да. Ошон үчүн ал кандай тарткан, эмнече мааниси кандай деңгээлде, анткени бул адамдын ички дүйнөсүн тарбиялоодо актёрлордун, артисттердин көрүү, билүү сезими күчтүү болуш керек. Ошон үчүн бул абдан керектүү нерселер да. Сиз өзүңүз деле ошо 14-15 жыл мурун актер болуп, театрда иштеп жүргөнсүз, анан ошол убакта сиз өзүңүз өткөнсүзбү аттестациядан? Мен 20 жыл ошол Бишкек шаардык драма театрында актер болуп иштедим. Бул ал кезде абдан кыйын убакыттар болчу, бирок бизде жылына дүйнөлүк ошол театралдык критиктер келип, сынчылар келип, сындан өткөзчү. Мындан мен Арсен Умраев театрында иштеп жүргөндө жыл сайын биздин коюлган спектакльдерди көрүп, биздин данныйларыбызды текшерип айтып, ар бир жөнүндө режиссерлорго чейин каралып текшерип турчу. Бирок ал Бишкек шаардык драма театрында ошончо өзгөчө бир көңүл бөлүнгөн театр болчу да. Аттестация бул абдан керек, көп жылдан бери өтпөй, ошон үчүн баягы эме болбой калган. Бул жерден чечилбей аткан көп көйгөйлөрдү чечүүчү нерселер бар бул жерде. Анан жылдын аягында буйрук чыкпады фонограмма боюнча дагычы, азыр дагы көп талкуу болуп атат. Негизи бул жана концерттерде элеби же тойлордо да азыр баардап чыккан ырчылар көп, ошолорго дагы тыюу салынабы? Бул биз өзүбүздүн министрликке караган гана мекемелерди, спорт концертке жарактуу спорт тарабына имараттарга, бизге караган имараттардын баардыгына тапшырма бердик республика боюнча. Концерттик иш-чаралар же ушул маданий иш-чаралар ошол гана имараттарда өтөт, эң башкысы. Биз буга чейин жөн эле муну жарыялап койгон жокпуз. Биз муну пилоттук кылып, атайын ушул эң көп концерт бериле турган Токтогул Сатылганов атындагы филармонияга да баштаганбыз. Ошол жерден 5 ай атайын текшерилип, бенден кийин аны биз бардык республика боюнча жарыяладык. Негизинен бул боюнча убагында мыйзамда чыккан, көптөгөн буйруктар чыккан, ошо коллегаларым чыгарган, бирок аягында ар кандай шылтоолор менен жыйынтыкталып келген. Азыркы убакта биз эгемендүү мамлекет болгонубузга 30 жылдан ашык убакытта көптөгөн азыркы заманбап техникалар биздин имараттарда эле эмес, азыр кафе, ресторандардын баарында ошол деңгээлге жооп бере турган аппаратуралар бар. Биздин ошол эң негизги берилип аткан ошол Кожомкул атындагы дворец менен спорт сарайында, Токтогул Сатылганов филармонияда, ошол эле Токтогул Абдулмаматов атындагы драма театрда, операда, Абдуласов атындагы бүт баарында ошого жооп берелик аппараттарыбыз бар, жана региондордогу аппаратуралар бар. Эгер гастролго чыга турган болсо, региондорго өздөрүнө ылайыктап аппаратура алып алса дагы болот. Эми театрларыбызда профессионалдык аппараттар бар бул боюнча. Ал эми бул негизи талаш тартышка алып келбеш керек болчу. Негизи билет сатылып аткандан кийин дүйнө жүзүндө эч качан фонограмма ырдабайт. Бизде бул көп көйгөйгө жаратып, бизден көптөгөн ырчыларыбызды жоготтук десек болот. Биз көптөгөн ошо 30 жылдын ичинде фонограмма менен ырдаган калпырчыларды ошо мындай аябай баалап келдик да. Анткени бизде дүйнөлүк деңгээлде жанакындай маданият күндөрү болобу, же чоң фестивалдарга, же чоң бир конкурстарга катыша турганда Кыргызстандан катышкан ырчыларыбыз мында жок койсо болуп калды да. Бул дагы ошол фонограмманын кесепеттен деп ойлойм. Экинчи тараптан ким калып эле жасалма ырчы, ким нукура ырчы экенин да биле албай калган. Бул эки. Үчүнчүдөн ким чыныгы талант, кимдин таланты жок, компьютер менен жасап алганы айырмалаш үчүн да биз ошого бардык. Эң башкысы биз элди билет саткандан кийин биз алдабашыбыз керек, элге нукура талантыбыз менен кызмат кылышыбыз керек. Биз мында аябай катуу талап койдук. Ар бир мекеменин башчыларына, ошол эле администраторуна, ошол макулдашып жаткан жана үн коюучу звук операторго, үн берүүчү операторуна койдук. Ошол үчөөнүн иши каралат алып барбаса. Жетекчисиники сөзсүз каралат. Биз ушул боюнча
баардыгына буйрук чыгарып бердик. Эми мен дагы барып, көчө күнү дагы ошо Токтогул Сатылганов филармониясына барып өзүм карап келдим. Бири экиси дагы концерт болгон, анда да жандуу болду. Бул Майрамбек Осмоновдун көчө күнү биз тобу баштаптыр. Бүт жандуу ошол жерде көрүп келдим. Анан баардык бизде ошо телевиденияларга дагы кайрылып жатабыз. Эң чоң баягы залы бар бул КТРКга дагы Кайрат Олжобаевич менен ошолорду үн күчөткүчтүү профессионалдуу деңгээлде коюп, ал жакта дагы өздөрүнүн жандуу үнү менен аткарыш керек. Анан эми кээ бир техникалык телевидениеге же киного ылайыкталган фонограммалар болсо, алар өздөрүнүн эмесин алып бара берет. Аткаруучулук өнөрдү сөзсүз биз жандуу аткарышыбыз керек. Кафе, ресторандарда эми ал жеке менчик болгондуктан биз ага эч кандай эчтеке дей албайбыз. Бирок ошол жерде тойдун ээси, той өткөрүп аткан киши каражат төлөп аткандан кийин өздөрүнүн ай берүү үчүн бул жандуу ырдаш керек. Анан ушул фонограмманы улайлы социалдык тармактарда дагы ырчылардын пикир келишпестиги жаралып жатат да, айрым өзүнүн үнүнө ишенгендер, ооба биз ырдайбыз, макулбуз, колдойбуз деп жатат, үнүнө ишенбегендер да болуп жатат. Биз ырдабай коебуз, таштап коебуз ырчылыкты, анткени биздин концерттик залдарда талапка жооп бербейт депчи. Ошого кандай жооп бересиз? Совет ордунда мындай эки кичинекей колонка менен эле шедеврларды жаратып, совет ордунда деле укмуш деле үн күчөткүчтөр жок болчу. Азыр ар бир үйдө андан жогорку деңгээлде акустикасы жакшы, үндү жакшыртып берген аппараттар ар бир үйдө бар. Ал эми азыр биздин имараттарда гана 10 эсе 100 эсе жакшы аппараттар бар. Азыр концерт бергенде жакшынакай эле концерт берип, эми ал тыштап кое турган болсо анын иши, биз аны кыйнай албайбыз. Ал жөн шылтоо деп ойлойм. Нукура талант жандуу ырдаш керек. Бизде гана ушул Советтер Союзунун убагындагы мамлекеттер гана кыйын көйгөйгө кептелгендиктен ушундай фонограмма өтүп кетишкен. Дүйнө жүзүндө эч ким фонограмма менен ырдабайт. Сөз да болуш мүмкүн эмес да. Анан ырчыларга токтолуп калдыкмы? Акыркы Кайрат Кыргыздын сүрөтүн көрсөңүз керек, социалдык тармактарда аябай чуу жаратты. Ошого көпчүлүк социалдык тармактарда да айтышты да, Маданият министрлигине кайрылуу жолдойбуз, кандайдыр бир анын ошо маданият тармагындагы жанагы эмелери болсо, сыйлыктары болсо алсын деп. Сиздин негизги көз карашыңыз кандай ага? Эми ар бир чыгармачылык адамдын 1000 кишиде 1000 кыял, ал кыялды имтияр дейт. Ар кимдин ар кандай өзүнүн жактары бар. Бизде эми баягы улук сөздө уят жок дейт. Бизде мындай артисттерде бир лакап бар да. Айласы кеткен артист көчүгүн көрсөтөт дегенчи. Баягы эчтеке элге көрсөтүүгө эчтекеси калбай, же бир таланты жок болуп, же дагы болсо, ошентип баштайт да. Мен эми муну туура эмес деп ойлойм. Эми негизи биздин Кыргызстандагы жашоочулардын биздин өзүбүздүн каада салтыбыз бар. Өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз бар. Может, Европада, Америкада башкача көз караш менен бар карар. Биздеги көз караш бул башка. Биз башкача тарбия менен өскөн. Биз өтө бийиктикте, башка эркиндикте, биз башка нерселерди тутабыз да. Ошон үчүн бул туура эмес көрүнүш деп ойлойм. Бул өлкөдө Бакен Кыдыкееванын 100 жылдыгы белгиленген турат. Даярдыктар кандай болуп жатат? Бул боюнча ошол жанагы айтып кеткендей түрк тилдүү мамлекеттердин министрлери чогулганда Түрксойдо атайын ушул түрк дүйнөсүнө белгиленет деп кабыл алынды. Бул боюнча Султан Аким Шаяхтын башкы секретары болгондуктан биз макулдашып жакында эле сүйлөштүк. Бакен Кыдыкеевдин театрына барып мен бул боюнча сүйлөшүп, ал жактын акыбалы абдан оор. Андан ошолорду биз ремонттук иштерге берүү боюнча, капиталдык ремонт жасоо боюнча дагы жана бул жакта абдан жогорку деңгээлде эл аралык фестиваль өткөрөбүз. Бакен Кыдыкеевдин атына белгиленген жана республикалык дагы фестивалдарды өткөрөбүз деп иш-чараларды бекитип атабыз. Азыр ушул иш долбоорлор иштеп жатат, мына жогорку деңгээлде өткөрөбүз. Ошол эле документалдуу фильмдерин тартуу, бул иш-чаранын ичинде көптөгөн илимий иш-чараларды өткөрүү боюнча көптөгөн иштер кирет, ошол жогорку деңгээлде өткөрүлөт.
Ошо театр деп калдык, алардын да баягы театрдын абалы чындыгында эле баягы мышык илей турган абалга келип калганда, баягы ошол жактын артисттери да аябай ыйлап айтып беришет. Анан Чүй-Бустук жана Шаршин Термичеков атындагы театрдын дагы имараты жок да. Негизи эле быйыл ушу эки театрды өзгөчө көз караш менен мына жакында угасыздар. Бул боюнча ошол Чүй областык Термичеков атындагы театрдын дагы, Бакиевдин дагы өзгөрүүлөр болот. Жакында өзү сөз менен эмес, иш түрүндө да көрөсүздөр. Бул боюнча иш алып барып жатабыз. Булардын дагы бир жакшы жакка бир көйгөйлөр чечилет. Бул боюнча ал эми Бакиевдин имараты боюнча ошол биз дайыма ушул капиталдык гостройго суруштайбыз. Бул боюнча биздеги негизи эле бул эмес, республика боюнча көйгөйлүү, кейиштүү имараттарыбыз абдан көп. Булардын баардыгын азыр ошол баардык жерден, баардык министрликтен комиссия түзүлүп, ар бир мекемелердин имараттары каралып, текшерилип атат. Ошолор списокко коюлуп, анан чекесинен ремонт жасалып, жаңы ордуна жаңы имараттар курулат. Анан маалымат тармагы боюнча айтсам, сөз эркиндиги учурда өлкөдө кандай болуп жатат? Баягы айрымдар кайсы учурда сөз эркиндигин кысым болуп жатат деп алмаштырып алып жатышат да. Дайыма биз сыймыктануу менен айтып келебиз, ушул Кыргыз Республикасы ушул биздин мурдакы Совет доорундагы республикалардын ичинен же ушул кошуна мамлекеттердин ичинен эң сөз эркиндигине мындай кенен коюлган мамлекет депчи, шарт депчи. Анан биз кичине эле бир өзгөрүүлөр же бир эме болсо эле биз сөз эркиндиги кысылып жатат, сөз эркиндиги жол болуп жатат, сөз эркиндиги болуп жатат деп ошону факты менен бекитилген же бекитилбеген менен нерселер менен эле көптөгөн нерселер чыгып, биз ошону чуулгандуу эле болуп жатабыз да. Бул боюнча бизде азаттыктын 2 айга токтотулушу боюнча да бир топ абдан талаш тартыштар болду. Бул боюнча мыйзам чегинде ошол биз иш алып бардык бул боюнча. И азыр ошол сол азаттык тарап сотко берилип, биз ушул 26-сында ошол жак тарап менен иш алып барабыз. Иштен тышкары болсун, сиз буга чейин баягы театр актеру да болуп келгенсиз. Анан негизи эле ушул багытка аттанып жатканда эмне максат менен келгенсиз? Кандай ойлор менен, кыялдар менен? Биринчи эле жолу ушул маданият, маалымат, англисте туризм болчу. Министр болуп келгенде көптөгөн бир кыялдар менен ушундай кылып өзгөртсөк деп элек, бирок ойлогон ойлуу кыстаган турмуш жеңет деп бул жакта абдан баягы талап көп дердүү нерсени үйрөнө турган болуп, ошол элесте мен 2 жылга туштап иштеп көп нерсени билип кеткем. Андан кийин 6 жылдай мен ойлондум да, бул кантип өзгөртсө болот эле. Кантип бир нерсени өзгөртүп, ийгилик жаратса болот, жана биздин ошол баардык ушул министрликке караштуу тараптарга жардам бере алсак болот деп. Анан кийин ол келгенден баштап мен ошол 3-октябрдан баштап тыным жок. Мурдагыдай мен таанышып баштаган жокмун. Мен мындайча айтканда баардык тарабын принциптерин түшүнүп, бат-бат маалымат алып, бат-бат ушул результат чыгарганга иштеп жатабыз да. Азыр бизге 7 тарап карайт да, маданият, маалымат, спорт, жаштар, этностор аралык туризм, кино, ушул 7 тарабын тең ар бир жетекчиликтер менен, ар бир иштеген специалисттер менен бат-бат тыгыз иштеп, ошо өзгөртүүлөрдү кирип жатабыз. Мындайча айтканда быйыл ушул биздин министрликке чоң реформага баруу жылы болот деп айтамын да. Анан министр болгондон тарта өзүңүз тилинде ошо актер досторуңуз кандай кабыл алды? Сиз негизи министр болгонго чейин жөнөкөй кесипте ошо актер, жөнүнөн эле актер болуп келгенсиз. Анан баягы болуп калабы мыйзам менен баягы кесипте ошо мурдагы досторуңузду ушундай кылыш керек деп айтуу, аларга мажбурлоо же кандайдыр? Жок, бул өтө деле менин алышымышыбыз, бул көнүмүш эле атат. Мурунку ушул 14-16 жыл иштеген жылдары башкача сезилсе, муну мен өзүм жумуш катары гана эч ким таң калуу менен деле кабыл алган жок. Анткени
ошол эле бир өзгөртүүлөрдү биринчиден барып мен ошол эле өзүмдүн кесиптештерим менен чогулуп биз дайыма матбуат чогулуп турабыз. Ошол эле режиссерлор менен, ошол эле актерлор менен чогулуп ушуларды талкуулап ошол жерде келген көйгөйдү кантип чечүү боюнча сунушталып келип анан бир жаңы реформага барабыз да. Анткени жөндөн эле бул жактан кагаз жүзүндө эле реформага барабыз деп берсек биз көп нерсени талкалап алышыбыз мүмкүн да. Көп нерсени бул искусство тарабында мындай назик карап алса талкалап алыш бир баста, бирок аны куруш абдан көп убакытты талап кылынат да. Эл айсыктай болсо дагы мына бир 30дан ашуун 31 жыл эгемендүүлүккө чыккандан баштап 32-жыл кетип атат. Биз эме кылып атабыз да, бир маданиятыбызды кармап эми ушуларды жакшыртууга убакыт келди деп ойлойм. Анткени биздин ушул экономикабыздын өсүшүнөн улам ушул айлык маселелери көтөрүлүп, ошолор чечилип, эми бир мындай тазаланып, жуунуп алып бир эмне иш алып барсак деп. Ошол эле каражаттардын баардыгын бөлүп, спектакль коюу үчүн дагы, жаңы чыгарманы жазыш үчүн дагы, жаңы бир композиторлор үчүн дагы атайын каражаттарды бөлүнүп, мындай бир жакшы иштерди алып барабыз деген ойдомун. Бул жагынан жакшы мындай каражаттарыбыз чечилип жатат. Анткени көптөрү каражатка байланыштуу болчу да. Алда иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Эфирдин аягында сизге эркин микрофон. Биринчиден сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Эми бизде азыр сиздер менен сүйлөшкөндө баягы учкай гана кээ бир нерселер сүйлөшөбүз. Ар бир тема, ар бир кылынып аткан жумуш көптөгөн баягы убакытты түшүнүү үчүн, биздин көрүүчүлөрүбүз түшүнүү үчүн көптөгөн убакытты талап кылынат да. Мен анын баарын деталдуу турду айтып бере албайм, бирок анын бир жыйынтыгын гана көрүп, бир жакшы жакка бул жакшы болду деп гана элдерибиз баа бериш керек. Мен ойлойм ушул кирип келген жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун, ийгиликтин жылы болсун, мамлекетибиздин өнүп өскөн жылы болсун, тынччылыктын жылы болсун, эч качан согуш болбосун, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун. Ошондо гана биздин министрликтин иштей турган иши башталат деп ойлойм. Эл журтубузда тынч болсо, ошондой маданий башка мамлекеттер менен көпүрөөк урган достчулук убакыт келет. Ошол эле спортубуз өсө турган, ошол эле жаштарыбыз өсө турган, туризм тармагына элдер конокко келип көрө турган биздин кооз жерлерибизди, тарыхый жерлерибизди президентибиз чыгарган, министрлер кабинетинин төрагасы чыгарган указдарды, токтомдордун баардыгын биз жогорку деңгээлде аткарып, элибизге ушул бекем, терең кызмат кылабыз деген ойдомун. Баардыгына ошол тырышчылык каалайм, сиздерге да ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфирибиз маданият тармагындагы жаңылыктар тууралуу болду. Эфирдин коногу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов болду. Сиздер менен мен Нуржан Султанбекова болдум.